Өзүңкүн эптеп күйүп Той. сүйүп, коробкага салып, бүт бүт толуп, сразу калсын. Свадьба. Желтоксан эртең киргизебиз дедим, добро, айдап киргизип 20. Ошо менен бергенге да жетишпей калып. Бирок ал. Бүгүн Инсан менен Жаркынайдын свадьбасы болот. Ошону көрүп атабыз, кыскасы. Болсун, кармашкан колу бекем болсун, ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, балалы чакалуу болсун, очар бачар ордолуу шаар болсун, ушул жерден агарып көгөрүп өнүгүп, сулуу чаган бала болсун. Жонсонбай да Инсанбай чоң атасынын баласы, бактылуу болгула. Бактылуу болгула. Аллах берекесин берсин. Саламатсыздар, болду. Ассалам. Чечкепче, кандайсыз? Татынакай болуп. Өттөрүп өт тапкын күчтөндүрүү ниети. Күчтөндүрүү ниети экен. Карабачы. Күн болсо сонун, мыякта болсо эттер учуп атат. Береке. Таласта күз. Жайнагыдай болуп турду. Сонун. Алланын эмеси да. Ооба. Жей бергиле, мен жей келип жей бергиле. Ушкан айым сүйлөйт го. Сен сүйлөйсүзбү? Жалгызсырадым. Аллахым кестеси дөөлөт, кең пейил берсин, ыман берсин, бакыт берсин, ырыскы берсин, ынтымак берсин, жолуңа шыдыр болуп, жолдошуңа кудур болуп, аман эсен келип калгыла тойго. Келин алып койбойт экен, сизге бүгүн кабыл кылып отурат. Эки жашарына бактылуу болууга, өмүрү узун болуп, ынтымактуу болууга, ынтымак жерде жакшылыктын баары келе берет экен. Азыркы бараткан жолуңа шыдыр болуп, аман эсен тойго келип калгыла. Аллахым, өзүңдүн өкүмүң менен, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү менен ак никелен үйлөнүп аткан ушу эки жаштын жолдорун байсалдуулугу, ушул жерде алакан жайып турган момун пенделердин жүрөктөрүнө ыйман, хидаят бер, Аллах. Эч нерседен кем кылбай, Аллахым, өзүңдүн соозуң болгон Куран аяттарынан жаттаган үй бүлөлөрдөн кыл, я Аллахым. Ыйманга, динге, исламга мээнет кылган пенделерден кыл. Үйлөнө албай жаткан пенделерибизди үйлөнүүгө өзүң насип кыл, Аллахым. Турмушка чыга албай жаткан кыздарыбызды өзүң турмушка чыгууну насип кыл, Аллахым. Ушу эки жашты бактылуу кыл. Эки жаш байланыш, общий кол чалып коебуз. Продуктлар алып келдик. Алганда канча литр болду экен? 150. 200 эмес, 200 барбы? Мордор му? Достор, салам, кандайсыздар? Биз азыр, бүгүн Инсан тою болот. Ошол жака барайын деп атабыз, буюрса. Свадьба, кыскасы. Кызматтабыз. Күнүңүз жакшы өтсүн, иншалла.